Быйыл Кыргызстандын калкын жана турак жайларды каттоо электрондук форматта өтөт. Ал үчүн атайын мобилдик тиркеме иштелип чыкты. Учурда Улуттук статистика комитети тарабынан эл каттоого тартыла турган персоналды окутуу, үйрөтүү иштери жүрүп жатат. Себеби алар эл жана турак жай фондун каттоого байланыштуу бардык маалыматтарга ээ болушу абзел. Персоналдын курамын координаторлор, текшерүүчүлөр, каттоочулар жана статистикалык комитеттин кызматкерлери толуктайт. Саамалыкка өлкөнүн бардык аймактарынан дээрлик 28 000 адам тартылат. Кыргызстан эгемендик алгандан бери жалпы өлкө боюнча эл каттоо 1999 жана 2009 жылы өткөрүлгөн. Кийинки өнөктөг өлкөнү санариптештирүү иши жүрүп жаткан учурга дал келүүдө. 23 марттан 1 апрелге чейин улана турган иш-чарада мобилдик тиркеме пайдаланылып, каттоо электрондук форматта жүргүзүлөт. Экинчи этабы болсо 23 апрелден 2 майга чейин өтмөкчү. Бул экинчи этап, бул алыскы райондорго, алыскы аймактар бар эми Кыргызстанда, ошол жердеги биздин жарандарды ошол эл каттоодон өткөрөбүз. 321 миллион сом акча каражаты каралган. Бул ошол эл каттоого катыша турган жарандарыбызга айлык түрүндө төлөнүп берилет да.